немесе кийинки теманы баштайбыз. Кийинки тема спирттерди кантип атасак болот? Айып актынын эрежеси боюнча кантип атайбыз? Аташ менимче эң оңой. Ошо мурдакыдай эле эреже. Мисалы үчүн бул жерде G молекуланы мынтип жазганыбыз менимче турарак, мындай элестетиш дагы оңойрак мынтип жазганга караганда. Ушуну өзүнү сызык түрүндө жазган. Эми ушуну карай турган болсок, кайсы жактан мына ортосунан бөлөбүз э? 1 2 3 4 5 6 гексан экен. Ол жактан бөлөбүз. Бул жакта 3 көмүртек, бул жакта 1 2 3 көмүртек. Анда эмесе биринчиде эле бул жакта О ашууланып турат, спирт группасы. Демек номер ушул жактан башталат. 1 2 3 4 5 6. Эми айтканда, биринчи мол спирттик группанан башка бардык группанын атап чыга беребиз. Башкача айтканда 4-дө турабы. Группа деген ушул уланып турган нерселер да. Уланып турган нерсе 4-дө метил уланып турат, э? 4-дө метил уланып турат. 4 метил. Анан биринчиде дейт. Биринчи көмүртекте дейт. Биринчиде спирт уланып турат дегенде ошо 1 гексанол. Гексанол. Башкача айтканда, эгерде биз эми кыргыз тилинде жазабыз десек, мындай эмне жазсак болот да. 4 метил. Сызыкча 1, сызыкча гексан. Турабы? Гексан да. Эң узунда 6 көмүртеги бар, анан ол. Гексанол деген ошо ол деген алкохол деген сөздөн келип чыккан да. Ол акыркы 2 олы деген эмеден. Ошо спирт да, алкоголь спирт. 6 гексанол. Ошондо биз 6 гидроксил анан гексан деп айткенбиз. Жөн эле 6 ошо канчанчыда ошо спирт группасы турган болсо, мына спирт группасы деп атайбыз. Спирт группасы турган болсо, ошол номерди жазабыз. Мисалы үчүн биринчиде турат 1, анан гексан ол деп коебуз. Ушундай. Мисалы үчүн могул жакты карай турган болсок, могул 1 2 3 пропан турабы. Пропанга биринчиге о ашууланып турат. Анда 1 пропанол. Пропан анан олы ол деп жазып коебуз. Башкача айтканда, кыргыз тилиндеги китептерде жазсам кыргыз тилинде эмне болот? Ошондо бир сызыкча пропан ол. Пропан ол. Ушуну өзү эле. Ол латын арибе менен жазган. Кыргыз арибе ошого эле окшош. Эми бул жакта 1 2 3 4 бутан. Бутан экинчисинде 2 сызыкча бутан ол. Башкача айтканда, эми мен англисче жазылган мен окуганым кыргызча болуп атпайбы? Ошон үчүн мен оюмча мен кыргызча жазышымдын кереги жок деп ойлойм. Бутанол дедим, бутанол деп жаздым. Эми баары эле ушунча жазылат да, айтканымдай жазыла берет. 2 сызыкча бутанол. А бул жакты карай турган болсок, эң узуну мол деп мол же бул айырмасы жок. 1 2 3 4 5 5 пентан. Ортосунан бөлөбүз, мол жактан бөлгөнүбүздө. Мун биринчиси де О ашууланып турат, а мун биринчиси эч нерсе уланбай турат, э? Демек ушул жактан номерди ушул жактан баштайбыз. 1 2 3 4 5. 5, а 4-дө метил уланып турат, э? Башкача айтканда, биринчи ошо башка улангандардын баарын айтып чыгабыз да. 4-чү сызыкча метил, а биринчиде болсо пентан ол. Пентан ол. Биринчиде ооаш турат дейт да, башкача айтканда бул эмеси менен канча жазылат? Биздин тилде 4 метил, 4-дө метил, биринчиде спирт группасы турат. Башкача айтканда пентан деп жазабыз эң узун эмени, анан ол деп кошуп коебуз, э? Мен бутта калды. Пентан ол. Андан кийин ал жакта мол 1 2 3 башкача айтканда пропан. Пропандын эки жагына, бир жагына OH, бир жагына хлор уланып турат, э? Спирт группасы. Эми
кайсы жакты бир дейбиз десек, OH турган жакты дайыма ошол жак оор басып кетет, ошол жакка ошол жактан баштайбыз. 1 2 3 ачык эми ошо пропанга уланып тургандардын баарын айтып чыгабыз. Үчүнчүдө 3 хлоро, үчүнчү 3 хлоро, үчүнчүдө хлор турат. 1 пропанол. Башкача айтканда 3 хлоро 1 пропанол. Пропанол. Мал жакты карай турган болсок дагы, эң узуну 5 экен. 1 2 3 4 5. 5 көмүртектүү. Анын кайсы жактан баштайбыз десек, ортосунан бөлөбүз. Моо менен моо экөө тең бош. А эгерде анан кийинкисин тандай турган болсок, бул жакта оо аштырат, э? Бул жак оор басат. Моо жакта 2 эме уланып турган болсо да, бул жакта оо аш турганы үчүн оор басып кетет. Ошон 1 2 3 4 5 дейбиз. Моо жакта 4-чүдө 2 окшош метил уланып турат. Демек, диметил дейбиз, э? А 4 экөө тең 4-чү уланган үчүн 4 4 диметил дейбиз. 4 4 анан сызыкча диметил, 2 метил, ди деген 2. Метил деген бул CH3 4, рау, CH3. CH3. Кечиресиңер, жакшы окушпай атат жазганым. Экинчиде спирт группасы турат, э, ол турат, пентанол. Башкача айтканда, башкача айтканда кыргыз тилинде 4 4 диметил 2 пентан. Ой, кечиресиңер, жакшы жазылбай атат. Пентанол. Пентанол. Мен силерге сунушум, англис тилинде сөздөрдү окууну үйрөнүп алсаңар жакшы болот. Англис тилинин тамгасын жаттап алсаңар эле окуп кете бересиңер. Бул жакта мооуга айпак, моо молекуланын айпак атын бергиле дейт. Бизде убакыт бар экен. Айпак атын бергенде биринчи эң узун эмени тандап алабыз, э? Чынжырды, эң узун чынжырды тандаганда моол жакта карасаңар моол как моол мындай функционалдык бөлүк катары келет, кошулма уланма катары эле келет. Эң узун алкан группасын карай турган болсок, анда моол ушул цеп болуп чыгат. Бул чынжырда бир каяктан баштайбыз эсептөөнү дегенде, ортосунан бөлсөк бул жак бош, а бул жакта оогаш турат. Демек, бул жактан биринчи баштайбыз. 1 2 3 5. Муну өчүрүп коюн, азыр адашып кетпейик. 5. Ошондо биз кантип баштайбыз? Биз четтен 3-чүдө метил турат дейбиз. 1-чүдө фенил. Мол фенил. Бирок ПХ Ф болмок ат. Фенил, фенил. Бул фенил дегенибиз ошо эме да. С6 H5 сызыкча. Фенил. Фенил. Ошондо 3 метил, 1 фенил, 1 ан бул болсо 1 2 3 4 пентан ан ол. 1 деген 1 ан пентанол дегенибиз ошо биринчиде спирт группасы турат дегени. Бул жакта мындай суроо бериптир. С4H10O же болбосо С5H12O деген 2 химиялык молекулалардын изомерлерин сызгыла, спирт түрүндөгү OH группасын коштуруп да изомерлерин сызгыла жана аларга айыпак атын бергиле деп чыгыптыр. Анда биз биринчисин иштеп көрөлү. Биринчисин иштеп көргөндө эмне болуп турат бул жерде? С4 дейт. Демек бутан экен, э? Бутан. Мисалы үчүн моол жерге OH уланып турсун дейги. 1 2 3 4 тура OH уланып турат. А мунун аты болсо эмне болот? 1 бутанол. Бутан анан ол деп кошуп коебуз, э? Ол дегенибиз ошо моо алкохол дегендеги ол. Экинчиси болсо кандай болушу мүмкүн? Экинчи уланышы мүмкүн, э?
Бұл болса екі бутан ол. Бутан бутан. А бутан. А ол деген спирт. Қанжыншы қолын тұрады, екінші қолын тұрады. Екінші көміртеке. Үшіншісі қандай болшы мүмкін, үшіншісі мүмдай болшы мүмкін. Ондай. Мұны біз бая атыны башқача деген біз. Башқача атында молда. Башқача айтқанда біз мон жаздық. Мон жаздық. Мон жаздық. Ұшында бұл. Не олып? Терт бұтил. Терті. Терт бұтил. Терт бұтил. Болып. А бізде дағын бүресі бар. Бұл қандай? Мол ұшыл Мерседес болып тұр. Тамын ұшыл бүресінен оғаш қошылы тұрған болса. Анда мол... Анда не олып қат? Иза бұтил тұрау. Ой, кетересің, рәңгілісі жазып бұштадым. Иза бұтил. Иза бұтил. Изобутан ол болшы керек. Изобутан. Изобутан ол. Изобутан ол. Әр түрлі. Үшіндіп башқа түрлерінде бұны китептен де оқып шықсаңар болуыд. Қырғыз тілі китептерде болшы керек бұл темалар. Оқып шығасыңар, мұғалімінгер мен қарап шығасыңар, жосы мен үйреткендерді бір сера қарап шығасыңар деген шен іштемін. Андан кейінгі теманы бір асан өтөгіз.